Ассалому алейкум, кайрымдуу кыргыз элим! Жогоруда жолдошум айткандай, боордун альвеококкоз оорусуна чалдыгып, азыркы учурда ушу жабыркап турган чагым. Кыргызстанда менин диагнозум менен операциялар жасалбайт экен. Ошондуктан белгилүү врачтарга жолуктук, көрүндүк. Алар ошо Индияга барууга сунуштап жатышат. Менде заключениялары чыгарып беришти: боордун веналык кан тамырынын негизги бөлүгүндө альвеококкоз курту жайгашыптыр. Аны Кыргызстанда операция жолу менен алууга мүмкүн эмес экен. Ошондой эле боордун экинчи, үчүнчү, төртүнчү, жетинчи бөлүктөрүндө курт чоңоюп калган. Ошондуктан азыркы күндө ичим шишип, бөйрөктөрүмө кысып ооруп атат. Ошондуктан кайрымдуу элиме кайрылат элем. Канча көп түкүрсө, көл болот дейт. Алланын ыраазычылыгы үчүн колуңуздардан келген жардамыңыздарды берип коюңуздарды суранам. Эки кызым бар, беш неберем бар. Мен дагы бул жашоодо жашагым келет. Алланын ыраазычылыгы үчүн рахмат.